Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Мен Максутов Мурсалимович Султаналиевич. Мен Баткен облусу Кадамжай районунун Бирлик айыл өкмөтүнүн курултайынын делегаты. Бүгүн Кадамжай районундабыз. Кадамжай районунун бүткүл делегаттары кээ биркилери биз ушул кайрылууну жасаганды туура көрүп турабыз. Эмне себептен? Анткени биз курултайдын мыйзамы бүгүнкү күндө өтө актуалдуу, талашып тартышуулар болуп атат. Жогорку кеңеш эл шайлаган өкүлдөр муну туура эмес арзага тартышып атат. Ошон үчүн биз бул ушул мыйзамдын алкагында урматтуу биздин Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич, биз түздөн-түз сизге кайрылуу жасап атабыз. Жогоруда Кадамжай районунун делегаттары дагы айтып кетишти. Бул жерде мыйзамды өзүңүз демилгелегенсиз, курултайды өзүңүз чакырттыңыз. Демек ушул мыйзамдын өтүп кетишине түздөн-түз өзүңүз салым кошуп, жогорку кеңеш менен бир компромисске келип ушул мыйзамды өткөрбөсөк, балким мындан кийинки чакырылган курултайлар өз максатына жетпей калышы мүмкүн. Дежурлар болуп калышы мүмкүн, чакырылгандар туура эмес чакырылып калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз сизге түз кайрылып атабыз. Ушул мыйзамдын толук кабыл алынышына ал эми биз баса белгилеп 3 пунктту айтып атабыз. Бул биринчиси жергиликтүү курултайлар сөзсүз болуш керек. Жергиликтүү курултайлар калтырылсын мыйзамда. Ал эми экинчиси болсо, бул 1 жыл эмес 3 жылдык мөөнөткө шайлансын. Үчүнчүсү бул эч кандай делегат барып сүйлөгөн сөзүнө куугун тукталбаш керек. Ушул нерселерди пункттарды кабыл мындай нормага киргизүү менен мыйзамдаштырып кабыл алып беришиңизди суранабыз. Бүткүл Кадамжай районунун делегаттарынын атынан. Мен Назарбаев Абдынабы Салаевич Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Орозбеков айылынын курултайга делегат болуп шайланганмын да. Эми курултай боюнча азыр өтө талкуу болуп жатат. Негизинен курултай сөзсүз керек. Эгемендүүлүктүн ээси эл бийликтин булагы болгондон кийин курултай сөзсүз керек болуп атат да. Курултай бийлик менен элдин ортосунда көпүрө болуп, бийликке ошол элдин көйгөйүн жеткирип тура турган бирден бир жанагындай курал болуп калды да. Негизинен курултай эмнеге керек? Бизде мына 32 жылдан бери бизде жогорку кеңештин депутаттары, жогорку бийлик коррупциялык топ болуп кыргыз элинин кызыкчылыгына каршы келген мыйзамдарды алып келди да. Улуттун кызыкчылыгына каршы келген мыйзамдарды, ошондой эле келишимдерди баягыдай түзүп келди. Ошол себептен мына партиянын лидерлеринин, ошондой эле чет өлкөнүн кызыкчылыгына, үй бүлөлүк кландардын кызыкчылыгына мыйзамдарды алып келип, анын натыйжасында 3 жолу бийлик алмашты. Ошол себептен курултай бүгүн керек болуп атат да бул. Эгемендүүлүктү ээси эл бийликти булагы эл болгондон кийин курултай сөзсүз керек. Президент Садыр Жапаров өзү дагы курултайды мурда колдогон. Ошол урматтуу президенти Садыр Нуркожоевичтен суранып кетеми, что курултайда өзүнүн баягы милдеттери так көрсөтүлүш керек да жободо. Курултай жергиликтүү курултай кирбей калыптыр. Анда чыгары курултайдын мөөнөтү 1 жылга эле көрсөтүлүп калыптыр. Анда курултайдын кереги жок да. Курултай 1 жыл эмес 3 жылга шайланыш керек. Ошондой эле жанагы курултайда сүйлөгөн делегаттарды эч кандай кугунтук албаш керек да. Ушул маселе сөзсүз каралыш керек. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сизден суранарыбыз ошо курултайды ошол киргизип койсоңуз мыйзамга, нормасына, мыйзам чегинде. Мен Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Айтеркен шаарынын тургуну Мурзаева Касиет Орунбаевнамын. Биринчи элди курултайдын делегаты болуп шайланганмын. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Садырбек Нуркожоевич, сизге биз кайрылабыз Кадамжай районунун делегаттарынын атынан. Биз ушул жергиликтүү курултай калтырылсын. Ошондой эле курултайда биз сөз сүйлөгөн сөздөрүбүз куугунтукка алынбасын. Бул кыргыздын нарктуулугу, каада салтыны биз сактап калышыбыз керек, кийинки урпактарга беришибиз керек. Себеби дегенде бул элгертен бери келе жаткан курултай. Элдин үнүнү, элдин сүйлөгөн сөзүнү сиз ушул жогорку кеңештин депутаттары менен биргеликте сиз башында эле демилге көтөрүп келгенсиз, ушул демилгеңизди аяга чыгарып берет деген үмүттөбүз. Мен Эгембердиев Тайыр Кадамжай районуна караштуу Майдан айыл өкмөтүнө делегат болуп шайланганмын. Эми бизде курултай биринчи курултай бул элдик
ой пикирде жеткирүүчү орган катары буга чейин баарыбызга белгилүү партийный системада жогорку кеңеш шайланып бардыгына маселелерде туура эмес чечкендигине байланыштуу ар түрдүү революциялар болуп кетти. Курултай институту айрыкча мына жергиликтүү өзүн өзү башкарууда өкмөттөр эл менен эч кандай отчет же эч кандай байланыш болбой атат. Ошондо курултай аркылуу отчеттөрүнө жылыга угуп баа берип сунуш гана берип турса жакшы болот эле. Ал эми жогорку кеңеште эмне үчүн колдобой атышат, каршы чыгышып атат конституцияга, бул түшүнүксүз. А бизди дагы жогорку кеңештин депутаттарын дагы эл шайлаган. Значит, биз ошол жогорку кеңештин депутаттары партиялык спискада бүт баары шаарда жашагандар гана определенный бийликте тургандар гана шайланып алып, а жер жерлердеги маселелерди билбей Бишкектен туруп эле шайланып алып туруп элдин аттан сүйлөгөндө элдин ою пикири менен депутаттардын пикири ача болуп жатат. Ошого жакындатыш үчүн курултай керектүү деп эсептеймин. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен Имамов Кулукбек Өскөнбаевич, Кадамжай районунун алгайынан биринчи элдик курултайга делегат болуп шайланганмын. Бүгүнкү күндө азыр курултай мыйзамы эң актуалдуу болуп турат, жогорку кеңеште талкуу жүрүп атат. Ушул учурдан пайдаланып Кыргыз Республикасынын президентине кайрылуу жасаганды туура көрүп атабыз. Биринчиси үч талап менен, анын биринчиси ушул мөөнөтү, курултайчылардын мөөнөтү 3 жылга болсо максатка ылайыктуу болот деп ойлойбуз. Экинчиси курултайда сүйлөгөн сөзү үчүн курултайчылар куугунтукка алынбаш керек. Андан кийин ушул жергиликтүү курултайлар эң маанилүүсү, ушул жергиликтүү курултайлар калыш керек. Райондук, айылдык курултай сөзсүз болуш керек деп ойлойбуз. Калганын анан бара бара көч акырындык менен түзүлөт демекчи. Калган плюс минус жактарын убакыт менен оңдоп кетебиз деп ойлойм. Мен Кадамжай районунун Орозбек айыл өкмөтүнөн делегат болуп шайлаганмын курултайга. Эми менин айтарым, баягы курултай илгертен бери тарыхта болуп келген дагы болуш керек. Азыркы мезгилде мен президенттен суранарым, ушул курултай бир жылга эмес 3 жылга болуш керек. Бир жылда болгондон кийин анын курултайдын эч кандай кереги жок, 3 жылга шайланыш керек. Ошону менен мен азыр мына Кадамжай районунда 28 делегат бар. Ошонун атынан мен сүйлөймүн. Биз бардыгыбыз ушуну азырынча баягы делегаттарды 3 жылга коюп берүүнү суранабыз деп мен сүйлөймүн. Менин жашым 37 жылы туулганмын. Бардык курултайдын эң аксакалы менмин.